Ассалам алейкум, жылкы сүйүүчүлөр, бээ күйөрмандары! Бүгүн 1-март, жаздын биринчи күнү, Өзгөн мал базарындабыз. Бүгүн бээлердин бааларын кыска кыска түшүндүрүп, тартып берейин силерге. Бисмилля. Ассалам алейкум, ака, бээнин акчасы канча? 190 кеми бар. 190 000 кеми бар. Жашы не? Жашы 4 асы. Жашы 4 асы. Ушундай жоон жолку бээ. Азырбы? Пышты? Пыштуу айталы. Акчасы 160 кеми бар. Ушундай жоон жолку, чоң айталы. Номер 770 14 15 66 номерине чала бересиңер, тактап сурап алгандар. Ассалому алейкум, ака, бээ канча экен? Ассалому алейкум, ака, бээ канча экен, кара бээ? 170. 170 кеми бар. Что айталы экен? Кашка бээ канча экен, ака? Başkanı 230 bin. 230 000. Жашы не? İşte. Ушундай жоон бээ экен. 115 000. Номериңизди айтып коесузбу? 0553 0553 02 06 11. 02 06 11. 11. 11. Жал бе. Буну канча деп атасың? 170. 170. Каранычы? 160. 160. Булчу? 130. 130. Бунун жашы не? Кунан экен. Ана саа. Жаныбар, чоң жылкы экен мына дагы. Салам алейкум. Жердеби канча экен? Жердеби канча экен? Номериңди айтып койчу. 770 341 935. Мына тору бээ кимден экен, ака? Тору бээ кимден экен? Билбедим. Ну боже. Семиз экен да. Кара бээ кимден экен, акалар? Ушундай жоон жол. Ээси жок экен да бирок. Ака, бурул бээ кимден экен? Жаныбар, бооз экен. Бурул бээнин акчасы канча? Бурул бээнин акчасы канча? 250 bin. 250 000. 195 sonra. 190 000 сурап атыптыр. Номериңизди айтып коюңузчу, ака. 72 72 менен 92 92 22 25. Ушу номерге чалып, толук маалымат ала аласыздар. Кызганада көп бээ. Жашы не экен, ака, бул көк бээнин? Жаш жазга эки асы. Жазгы эки асы. Бооз, бооз эмес? Ушу бооз кысырын билбейм, бирок бооз эле турат. Канча деп атасыз көк бээн?